Анан депутатмын деп туруп эле, бул жерден чыгып трибунам бар деп, туура эмес маалыматтарды таратканды токтотуш керек. Биз эч кимге эч кандай мыйзамсыз мамиле кылбайбыз, кылууга акыбыз дагы жок. Андан сырткары дагы бир эки урматтуу биздин депутаттарыбызга иштер бар. Мында алдын ала айтып коеюн, эртең дагы айтып чыкпагыла. Так, кээ бирлерине өтө оор кылмыштарга байланыштуу иштер азыр дайындалып, уже экспертизалар чыгып атат. Жакында Генпрокуратура иш козгой турган болсо, ага дагы айтып чыкпагыла. Өтө оор кылмыштарга шектелүү адамдар бар араңыздарда отургандар. Ал шектелүүнү биз териштирип чыгышыбыз керек. Ал боюнча бизге керектүү адамдар өздөрүнүн арыздарын берди. И биздин милдетибиз, эгерде ошол арыз түшсө, биз аны карабай койсок, ошондо айтса болот: «Мына мен арыз жаздым, менин арызым карабай атышат», — депчи.